Назарбаев Университетинде окууну каалагандардын катары дагы көбөйөт. Университетке кирүү үчүн жаңыртылган жана ийкемдүү талаптар боюнча коммерциялык негизде болушу мүмкүн. Мисалы, университетке чейинки даярдоо программасы үчүн мектеп бүтүрүүчүсүнүн орточо баллы 3,5 болушу керек, бакалавриат үчүн 4. Ошондой эле университетке кирүү үчүн биринчи жолу улуттук бирдиктүү тестирлөө упайлары англис тилинде эсептелинет. Биринчи программа чеги 75 болсо, экинчиси үчүн 85. The current new Кабыл алууга коюлган жаңы талаптар эл аралык практика болуп саналат. Биз эң жогорку стандарттарды карманып, университетибизге дагы көптөгөн таланттуу казакстандык студенттерди тарта алаарыбызды билебиз. Жакынкы келечекте 300 мыкты университеттин катарына кирүү үчүн акырындык менен өркүндөтүүнү пландап жатабыз. to become one of the top 300 universities in the very near time. Борбордук Азиядагы эң мыкты окуу жайда биринчи кезекте билим берүү программалары өркүндөтүлүүдө. Бизнес, мамлекеттик саясат жана медицина жаатында жаңы багыттар пайда болду. Акыркы 8 жылдын ордуна кош дипломду 6 жылда эле алууга болот. Биз ошондой эле жаңы билим берүү программаларын камтыйбыз: робототехника, информатика, IT. Биздин Science компьютердик программабызга көбү кызыктар. Ага келген студенттердин саны абдан көп. Бул чындыгында натыйжаны көрсөткөн сапаттуу программа. Университетте окуунун жыйынтыгы жөнүндө сандар да тастыктап турат. Анын бүтүрүүчүлөрүнүн жумушка орношуусу 98 пайызды түзөт. Назарбаев Университети дипломдуу бакалаврлар, магистрлер жана докторлор бүгүнкү күндө эң алдыңкы компанияларда суроо талапка ээ. Жогорку окуу жайларга чет элдик студенттерди да тартуу максаты коюлган.